Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, туугандар, биздин Муз ТВ каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүн Камбардын сарайындагы бээлерди, достор, сиздердин назарыңыздарга көрсөтөбүз. Бээлер келиптир, бээлер кулундары менен турат, туугандар. Азыр келген жактары каяк, баардыгын Камбардын өзүнүн оозунан угуп, туугандар, мүнөздөмөлөрүн берели. Эки тай менен экен, бул жерде үч бээ турат. Камбар, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Дамир ака, кандайсыз? Жакшыбы, Камбарбай? Тынчсызбы, ака? Ден соолуктар жакшыбы? Тынч экен өзү. Иштер жакшыбы, ака? Кудайга шүгүр. Бүгүн бээлерди чыгарат экенсиң, а? Бүгүн бээлерди чыгарабыз, ака. Үч бээ, эки тай окшойт. Жо, эки чоң бээ, ака. Эки чоң бээ. Кулундары менен. Мына берки байтал, ака. Берки байтал мына, а? Байтал. Мына. Көк кашка байтал экен. Бул Россиядан келген бээлер, Дамир ака. Россиядан качан келип калыптыр булар? Таза данчак бээлер. Булар эрте жазда келген, ака. А, эрте жазда келген. Эрте жазда келген. А, эрте жазда келген болсо, мыналар келгенден кийин коюлган, коюлуп Ооба. туулгандарбы? Ошолор, ака. Дамир ака, бул бээлер бооз азыр, ака. Азыр бооз. Ооба, далилдери менен. Мына бир кулуну эркек, бир кулуну ургач, ака. Бирөөсү эркек, бирөөсү ургачы. Бирөөсү эркек, бирөөсү ургачы. Ошондо. Бээлер өтө күчтүү бээлер. Бээлер мага, короче, Аравандан келди, ака. Аравандан келди. Ооба, бээлер мындай айтканда полный далил менен, ака. Каерден келген, кайсы линиядан, полный эме кылсаң, Сураштырдың. Сураштырса, далилдери менен, ака. Ошондо Мындай канчаны барак тууган берактан- бээлер ушул? Мына биринчидеги ичиндеги төртүнчү баласын тууйт. Төртүнчү баласын тууйт. Берки ичи үчүнчүсүн тууйт, ака. Экөө тең бооз экен да. Экөө тең анык бооз. Мына бээнин бою 1,70 чыгат беркининчи. Мына кашканыкы, а? Мына нак чоң кашкан. Чоң кашка. Берки 1,65 чыгат. Мына Мына байтал бул кандай? Көк байтал. Бул мындай эле байтал, ака. Бул дагы бооз. Так, жаным. Бул дагы боос. Бул дагы бооз. Мына бул мынанын кулуну, ака. Мына берки мынанын Ооба. кулуну. Мынанын кулуну. Мына бул мынанын кулуну. Мына тургандыкы, а? Ооба. Жаныбар. Мына бул бээ өтө күчтүү бээлер, Чоң ака. экен, э, мына. Мындай билген адамгачы. Просто бээлер арык, Замир ака. Бул бээлер өтө башкача этте келген да. Башындабы? Анан бир жерде мындай камалып эле, жем жебей эле мындай эле турган. Ошого кулундары эми сал жүдөп кетти да. Мага келди, бир жума, 10 күндөй болду. Азыр жакшы карап атасыңбы? Зор, ака. Зор карап атасыңбы? Жештери, ичиштери зор. Баары жакшы. Бээлердин мындай далилдери менен келсечи. Келгенде Любой адам- кандай атка коюлган экен? Бир мындай кыскача неме айтпай. Данчак атка коюлган, ака. Канчака коюлган. Полный мындай далилдер менен көрсөтөбүз. Мындай уверенный бей кылам, энчи кылам деген адамдарга сатабыз, Дегендер кудай үчүн, кааласа, ака. Мына чоң кашка бээнин баласы ургач эркекпи мына? Бунуку ургач, ака, наркыныкы эркек. Наркыныкы эркек. Ооба. Так, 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 эй. Так. Эми Наркы бээнин фигурасы хам өтө күчтүү да, Замир ака. Бээлер дадыл экен. Бээлер Арык эле болбосо. Арык эле болбосо, а так бээлер өтө зор бээлер, ака. Мына соорулары, а? Бар жогу келген. Келишкен. Ошондо бир төртү тууган туу турган болсо, 7 жаш экен да, а, примерно. Бээлер жаш бээлер, ака. Жаш бээлер экен. Бээлер эми раса туй турган маалына келген бээлер. Араванда салган эмесчи? Жок, Замир ака. Салган эмес. Салган эмес. Дүң баага сатасыңбы? Бөлүп бөлүп деле бере бересиң. Бөлүп бөлүп деле сата беребиз. Мындай Общий эле сата сата беребиз, ака. Баасы келсе, сатабыз, Замир ака. Баасы келсе, бере бересиң, а? Мына бээни бир тартып коеюн суга кайын. Лимузин бээ, ака. Лимузин бээлер экен да. Мынаң дагы лимузин турбу? Бул дагы, ака. Бээлер мындай зор бээлер, ака. Баягындай кылдайм деген адамдар. Кылдайм деген адамдарга, ака. Мына бээнин келлелери хам бар жогу келген. Жанынан да бир көргөзүп коелу. Баалары кандай болот, Кымбат? Туяктарынан бир тартың. Чоң аттардыкындай да, ака. Туяктарбы? Казыктарычы. Мына. Тайлардын туяктары. Баасы канча болот, Кымбат? Мына эң чоң бээнин баасын айтчы. Замир ака, эң чоң бээнин кулуну менен 500 000, ака. Кулуну менен 500 000 500 сом. миң, аз маз кеми бар. Андан кийинкиси? Бул дагы эле 500 000, ака. Байталчы? Байтал сүйлөшөбүз, ака. Сүйлөшүү жолдору бар. Ооба, байтал сүйлөшөбүз. Мына бээлерди жакшы ниетте алам дегендер болсо, кудай кааласа, ака. Кулуну менен беребиз. Жолуна коюп Далилдери бересиң. менен бээлерчи. Бооздугу, Боозуна жебичи, кудай Далил. кааласа, далил, ака. Болду. Данчак бээлер, туугандар, Камбардан чыкты. Номер экранда, чалып сурасаңыздар болот. Номерди коюп коем, туугандар. 500 миңден соодасы жүрөт. Базарыңа берсин, Камбар. Рахмат, ака.